Мен болсо бул атамдын баласынын баласына чыккам да. Ошондо мен небере келин болуп калдым. Атым Бактыгүл. Нурун кайненем иштечи. Анан кайненем 2004 жылы өтүп кеткенден кийин анан мен иштеп калдым да. Бул ата 1888 жылы төрөлүп 1955 жылы 67 жашында кайтыш болуптур да. Жүрөк оорусунан кайтыш болуптур да. Ошондо бул музей 89 жылы салынганда атанын 100 жылдыгында. Ошо 89 жылы бир жазалган, ошо менен жүрүп отуруп анан 2018 жылы элдик той болду да ата. Ошондо айыл өкмөтү жазаган да. Бул болсо ошо атанын өзүнүн кийген кийимдери. Ошо 55 жылы кайтыш болгондон кийинки туугандар алып кеткенден кийинки калган кийимдер экен. Бул болсо көйнөк шым экен атанын. Ошондо ата айыл өкмөтүндө сессовет болуп иштегендеги көйнөк шым экен да. Көйнөк шым экен да мына. Атанын өзүнүн кийген көйнөк шым экен да. Бул эми жыйналышка барганда, тияк бияка барганда сый кийим экен да бул. Анда сандан жумушка порядный кийим экен. Булар болсо атанын өзүнүн кийген ичиктери экен атанын. Бул болсо ата өзү кийгенде чыканагына келип калчу экен бул жеңин узундугучу. А бул болсо бул байкелер кийгенде куртка кийгендей эле кийип калчу экен да бул кийим немелерди ичиктерди. Бул болсо сый кийген тибетай экен атанын. А бул болсо жумушка кийген анда санда жумуш кылганда башына кондуруп алчу экен муну малакай деп коет экен. А бул болсо сыйга кийген тибетай атанын. Бул болсо ушу атанын өзү менен байбичеси экөөнүн урунган оокаттар да. Бул болсо максым жарма куйган ичишке. Бул болсо жанаэки илгери сепаратордун ордуна мынтип бышыч экен да ошондо май бөлүп чыгарчу экен да. Ия бышма. Бышма бышма экен. А бул болсо чыны кап экен. Ушу көчкөндө чыныларды буга салып туруп сынбаш үчүн анан аттын кан жагасына байлап алчу экен да сынбаш үчүн. Чыны кап деп коет экен муну. Илгери жана өрмөк согот го ошо байбичесинин эмеси экен да бул оокат экен өрмөк соккон эмес экен тигини тетип моунтуп эметишет экен да согушат экен ошол эки инструменттер да могуреки байбичесинин илгерки мынчак деп коет экен кичинекей балдарды көчкөндө өгүзгө токуп туруп анан кийин балдар таңып койчу экен да мисалы 5 жаштагы 6 жаштагы балдар таңып койчу экен а бул болсо атанын өзүнүн бүркүттө кондурчу экен мынтип чүкө салган туруп деп коет экен чүкөнү салып туруп анан кийин керегеге илип коюшчу экен да бул болсо чаарчыктын баласына тигилиптир чаарчык дегенде эликтин баласы ошонун эмеси экен да бул баласы экен а булар болсо ошо атанын өзүнүн убагында чогуу иштешкен чогуу жүргөн кишилер экен да өзүнүн убагында а бул болсо ата жаш кезиндегиси бир тууган экөө бул болсо каза болуп калган дагысы да атаны узатып аткан дагысы бул болсо ата согушка алып кетебиз деп элдер кыйнап анан кой согушка барбайт бул бою бул болсо бою 2 метр 36 сантиметр болсо салмагы 208 килограмм болсо согушка барганда өлүп калат кой болбойт анан бир элди карап элди баксын деп ошо согуштан алып келип алышыптыр да бул болсо ошол атты түнөлдүн аркы бетине минип келатып жакшы көргөн ат экен да анан баспай калып анан кийин 3 километр көтөрүп келиптир ата бул болсо ата эме сельсовет болуп иштеп тургандагы кези ата биринчи секрета болуп булар болсо правком директорлор экен ата сельсовет болуп иштеп тургандагы кези да ошо атанын илгериси экен 24 жашында эле түрүлөй кармап алган дейт ата муну анан ошондон бери үйдө сакталып анан байбичеси сакталып анан музейге алып чыкты да 89 жылы а булар болсо илгери мына сиз жана колдоп атпайбы ушул эки ата бул чагынбай ата менен бул ата дос болуптур бул киши 24 жылы өтүп кетип анан бул ата ушу эстелик болсун деп ушуну күмбөздү тургузуп анан ичинин баарын шыбап атып анан элдер чогуу калып ой баланча
Колу минтип басып койбойсуң, эстелик болсун да анан баткакка колун басып койуп тур да. Азыр барсаңыздар колу турат. Бүтүп кирсе жерде төбөсүндө турат да, бирок бир эле колу турат да айердечи. Ата илгери элдер билим алсын, билим эмеси өссүн, балдар окубай калбасын деп ата мектеп салып ушул жерден бир эки үч мугалимди окутуп балдардын аң сезимин ойготуп турат да. Мынтип наркөөскө, беркөөскө мал айдап элдер жанын баксын, малды көбөйтсүн деп бул ата көпүрөдө салыптыр. Илгери бул болсо Бишкектен билесиздер да спорт сарай. Ошентип согуштун мезгилинде ата элди карап, жанагындай начар нучар элдер, аялдар калып калып, бала акырасы менен ошолордун баарын багып ата анан кийин эң аянда анан айыл өкмөтүндө биринчи секретарь кылып шайлап коюптур да. Анан Разаков келиптир да бул атанычы. Сиз картайдыңыз, сиз деген дүйнөгө атыңыз чыкты, сизди алып кетели, жеңил жашоо барыңыз, үй берели, сизди дарылайлы, дагы сүйлөңүз, дагы телевидение ачыңыз, кино чыгыңыз, сизди алып кетели десе ата болбойтур да, жок, мен барбайм, мейли айтат, баланча жанын багып кетип калды да, ата асыл эле жашап 55 жыл 67 жашында эле кайтыш болуп калыптыр. Илгери деген мындай эле эн эле 600 килограммдык ташта илгери эн эле эчтекеси жок жерде жашашчу экен да. Анан ата муну суудан көтөрүп келип туруп, анан отун көтөргөндө эле көтөрүп келип туруп, жерди касып туруп, анан кийин ат байлаган маамы таш экен. Мага элдер келишип ат байлашчу экен, жерди кырып турбайт экен экен. Изи. Изи ошого келип ат байлаган атанын ташы деп ошол 600 килограммдык ташка келип ат байлашчу экен. Бул болсо 620 килограммдык болот. Элдер чогулуп калышып эле, көрүп калышып эле сизди балбан деп угабыз. Биз көрсөткөн ташты көтөрө аласызбы, сиздин күчүңүздү көрөйүн десе эле, мени мейли көтөрөйүн деп анан могу ташты көтөрүптүр да. А бул моореки болсо 1 тонна 274 килограммдык таш атасы, бул кишинин атасы отуруп туруп эле эки буту менен түртүп койуптур да. Ошондо түрткөндө эки бутунун жанагы эме туфлилерде, шапошкаларда така бар го, төрт бурчтук, ошол таканын изи түшүп калган дейт. 1 тонна 274 килограмм могу ташты түрткөн дейт да. А тиги болсо ата токтогулга баратканда элдер токтогулдун эли бул атаны тосуп алышып, ушинтип суусамырда ушундай балбан киши бар экен, биз ошонун күчүн сынайлы, таш көтөртөлү деп анан атаныга чай берип курсагын тойгузуп, анан жүрүңүз сизди таш көтөрөт дейт, күчүңүздү көрөлү деп анан кийин ата бул жөн эле бир шараккан суунун ичинде эле жатыптыр да. Кайсы кайсы таш десе, мына могу таш десе, ата кирип туруп эле, чечинип кирип туруп эле отун көтөргөндөй эле алып келип туруп, анан кийин мына деп туруп анан жерди кастырып сайып койуптур да. Бул божомол менен 750 килограммдык таш келип, мындай айткандачы, божомол мененчи 750 килограммдык таш келип. А эми көп эле жерде атанын көтөргөн таштары бар экен, бирок техника барбайт экен, ошо менен калып калып, бул техника барган жерлерден алып келип чогутуп коюп коюшту да таштарды.